Жаштар, кыздар, майрамыңыздар менен! Бир сурасам болобу? Эме, районго кайсы маршрут барат могу жерден? Ооба, эки станцияга барсаң, эки жака бар. Жок, айылдан бүгүн келген элек, анан таксист бул жерге түшүрүп койду, ошодон районго барыш керек болот. 22 барат, 22 барат. Но остановкага барсаң, сен бул жерден остановкага Эме, мүмкүн болсо, таксиге салып койбойсуздарбы? Рахмат. Жок, эми, эй, кыздар, эй, жакшысызбы, эже? Бир мүнөткө мүмкүн бекен? Сиз Оштон эле болосузбу? Эме, районго барыш керек болот эле. Анан? Ошо кайсы маршрут менен барсам болот? 27ге түш мынияктан. Мындай бар, мына поворотто остановка бар го. Билбейм, эже, мен азыр эле айылдан келгем, мына таксисттер мына жерге түшүрүп койду, ошо районго барыш керек болот эле. Мындай басып туруп, мынияка бурулсаң, остановка бар. Эме, Ошодон 27. мүмкүн болсо, эже, таштап кое албайсыздарбы? Каяка? Районго, ошо тайкем үйүнө келген элем, анан адашып калып, бир аз Ошко жаңы келип. Машина жок да, кантип? Эми таксиге эмне кылып, таштап койбойсузбу, эже, сурайынчы. Өзүңүн акчаң барбы? Акчам жок да, ошо жардам берип койсоңуз. Менде да акча аз да азыр. 8-март майрамыңыз менен, эже, куттуктайм. Мына жакта биздин камера сизде болот, тиги жака тартып атып, баардыгыңызды. Жакшысызбы, эже, майрамыңыз менен! Бир мүнөткө мүмкүн бекен, эже? Бир нерсе сурап алайын деген. Ошский районго кантип барса болот? Мен жана айылдан апам менен келген элем, анан апамды жоготуп алып, азыр ошо бара албай жүрөм. Ошо ана немелер маршрутка чыксаңар. Маршрутка булар точно барабы? Анан адашып кеттим. Ошо жазып койгон. Телефонум да жок да, эже, ошого. Ошский район деп жазып койгон, ошолорду карасаңар. Сиз ошого бир такси пакси караштырып салып койбойсузбу, эже? Эже, бул жака карасаңыз, эже. 8-март майрамыңыз менен! Жөн гана тамашалашып койдук. Жок, кандай, эмнерде эле түшүнбөдүм.